Wengifisela inhlanhla, wengifisela inhlanhla, wengane wami. Igama lami nguDavid Jenkins. Менин атым Дэвид Дженкис, мен музыкантмын. Ngingumculi kamaskandi, ngihlala eThekwini. Өзүмдү зулу улутундагы ак кишимин деп эсептейм. Ушул жерде туулуп өскөнүмө, бабалардын мурасын алып калганыма сыймыктанам. Зулу маданияты өмүрүмдүн маанилүү бөлүгү. And my family. Ungayaphi umhlaba lona? Ungayaphi umhlaba? My love for music began at a very young age. Музыкага болгон сүйүүм 11-12 жашымда башталган. Ал өөрчүү болуп туруп, зулу маданиятына болгон кызыгуум артты. Growing up in Zulu, Мен зулу жергесинде чоңойгом. Маркум атам журналист эле. Аны ээрчип жүрүп, зулу элинин салттарын үйрөнгөм. Wathukuthela wesaba ukuthi ubayobalekela, wathukuthela wesaba ubalekela, wesaba ukuthi. We are playing Досум Магинга экөөбүз дуэт болуп, зулунун масканди ырларын аткарып жүрөбүз. Биз нукура масканди обондорун алып чыктык. Бизде эки эле гитара жана концертинабыз бар. Түз концерттерде добулбас да чертебиз. Биз элдик мүнөзүн өзгөртпөстөн, маскандинин көркүн сактап келебиз. Тилекке каршы, эскиче чертип ырдаган салт жоюлуп баратканы өкүнүчтүү. Qoma ngane abantu, qoma mina sesheli.